Жоркенште мектептерде кыздарга кыска юбка жана балдарга жынса шым кийүүгө тыюу салуу сунуш салууда. Мындан сырткары окуучуларга окуу учурунда смартфон колдонууга да тыюу салынып жатат. Деги эле акыркы учурларда мына ушундай өзгөртүүлөр бизге зарылбы? Деги эле мектеп формасы жөнгө коюлуп аткан мектеп формасы тууралуу биз бүгүн 31 телеканалынын жаргылчак программасында талкуу кылмакчыбыз. Студияда мен Марат Акинбек уулу жана кесиптешим Бекназар Абдыкасымов болот. Бүгүн дал ушул мектеп окуучуларына киргизиле турган кээ бир чектөөлөр туурасында атайын тема козгогонбуз. Анын үчүн атайын студиянын коногу Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын башкы адиси Абдыкалык Акжолов. Саламатсызбы? Алгачкы эле суроо деги эле ушул бүгүнкү сунушталып жаткан мыйзамдын канчалык деңгээлде актуалдуулугу бар жана ошондой эле чектөөлөр керекпи? Эми силерге маалым болгондой, мындан 2 жыл мурда ушул элдин арасында чоң талкууга алынганда. Себеби дегенде жанагындай ар окуучулар ар кандай формада кийинип кээ бир мектепте да жанагындай мүмкүнчүлүгү бар мектептерде начальный башталыш класстар үчүн башка форма, жогорку класстар үчүн башка форма алган үчүн элдердин арасында көп сөз болгон. Ошон үчүн биздин министрлик баягы мурдагы союз маалындагыдай жогору ак, төмөн жагы кара деген форманы берген, илгертен келген форма. Ошон менен токтоп калган бул маселе. Эми жогорку кеңештин депутаттары буну күн тартибине алып чыгышыптыр. Анын дагы бир жүйөлүү себептери болушу мүмкүн. Дагы эле коомдо кээ бир учурларда окуу башчылары алдында ушул маселе козголот да бир сыйра. Себеби дегенде эми беш кол бирдей эмес дегендей коомубузда ар кандай катмардагы адамдарыбыз бар да. Аларды эске алышыбыз керек. Бирок негизинен жеке менин оюм туура эле болгон. Анткени дагы бир жолу ушул маселени козгобосок кээ бир кошумча көйгөйлөр пайда болот деп менин түшүнүгүмдө. Анткени кымбат баалуу кийимдерди кийип келип, кымбат баалуу жанагындай тагынчактар деп коебуз, ушуларды кийип келип алып келиши коомдо жанагындай мүмкүнчүлүгү начар аз болгон, аз камсыз болгон үй бүлөлөрдөгү балдар үчүн мындай бир кемсинтүүгө окшогон бир көрүнүш алып келет. Ошон үчүн мен туура эле түшүнөм аны. И ушул депутаттардын ушул күн тартибине коюп дагы бир сыйра элге кайрылып элдин оюн билип койгон жакшы го дейт. Азыр кесиптештер атайын мына ушул багытта сурамжылоо жүргүзүп көргөн. Мына ошону көрөлү. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр кезекте сурамжылоо элдерден атайы сурамжылоо жүргүзгөнбүз. Мына ошону көрөлү, андан соң программабызды улантабыз. Мектеп болгондо мектеп формасын кийиш керек. Мектеп формасын кийиш керек. Анан бирдиктүү формага өтүү боюнча кандай болот? Жок, ага кошулбайм. Мурдагы эле черный ылдый жагы кара, өдө жагы ак, ошол эле. Эми кыска юбка кийбесин деппи? Туура эле. Кийбегени жакшы да. Жынсалар жынса эми шымды шарыятта эркек кишиге буйруган да. Аял кишиге шым кийиш башым болбойт. Эми шымын кийип алып чыпыйтып жүргөнү туура эмес да. Мыйзам чыгарса жакшы болот. Мини юбкаларды кийип кийген дагы болбойт. Депутаттардын берген сунушту эле туура деп ойлойм. Себеби балдар баардыгы тегиз бирдей болушат. Өзүңөрдөр көрүп атасыз, биз ата эне катары башыбыздан эле өтүп атат. Бай адамдар жакшы кийинтип, колунда жоктор начар кийинтип коюп, бири бирин кемсинтүүлөр көп болуп атат да. Бирок чалыш үчүн да чалган керек болуп калат. Бизди уурдап кетпеш үчүн ап атабыз кээде чалып турат. Игра ойносо жаман да эми. Ошон үчүн игра ойнош керек, простойду берип коюш керек да. Азыр жаштар мугалимден өтүп кийинилет. Анан ошо жери жаман. Анан оолугуп сабакка көңүл бурбайт азыр. Ошону тыюу салалы деп мыйзам. Ошо биздин мезгилибизде биз мындай эле жупуну эле кийирет элек, бизди эжек агайлар өлө окутат эле. Туура эле. Ошо тыюу салсын, анан кийин ниндзя болуп алып жүрө бериш керекпи? Ошон үчүн подтяжка жана ошогон чыпыйган кийимдерди кийбестен мындай нормально эле жолук салынып эле жүрсө жакшы да. Туура эле кылат. Школьниктер эми андай кийим кийбей эле койгон жакшы да, өзүнүн убагы келет анын деле кийиштин. Анан зыян жакта да бар дейт го. Шымдар кийип баргың келебит? Джинс шимде кийип баргым келет. Көбүнчө ошону кийгиң келет э? Көп кир болот да, анан кийин жууш керек болот. Анан ушул
кетирген кыйын болот, ошондойлорду кийебиз да. Школьная форма, белый верх, черный низ. Юбки. Ова, тура. Тура, да. Потому что отвлекаются дети. Мектеп форма кийген эле ыңгайлуу. Башкасына калды, да? Мектеп формасы кийген эле. Жаргылчакта түз эфирибиз уланат. Бүгүнкү күндүн темасы жана айтылгандай эле мектеп окуучуларына киргизиле турган кээ бир чектөөлөр. Эгерде сиздерде дагы мына ушуга тиешелүү суроолор болсо, экрандагы телефонго кайрылып сурооңуздарды берсеңиздер болот. Ал жолай, маселен, 2 жыл мурда дагы мына ушул мектеп формасы көйгөйлүү маселе катары көтөрүлдү эле да. Ошол учурдагы министрлик өзүнүн сунушун айтып, бирдиктүү мектеп формасын киргизгендей болбот эле. Эмне себептен токтоп калды? Эмне көйгөй болду? Ооба, биз бирдиктүү форма өткөнбүз, өтөбүз дегенбиз, бирок көп мектептерибиз өткөн жок. Дээрлик жарымындай өткөн, бирок бул дагы коомдо айрым бир кайчы пикирлер жаратты да. Анткени жана азыр эле биз тасмадан көргөндөй жанагындай үй бүлөлүк бюджети дейбизби, же болбосо чөнтөгү саз келген дейбизби. Кыскасы айтканда бул акча маселесине такалат экен да. Эми биздин менталитетке да туура келбей калат экен. Ошондуктан балдар бири бирин кемситкендей болуп калат да. Анан мен негизги оюм, эми айтып атпайбызбы, окуучу окуучудай болуш керек, мугалим мугалимдей дегендей. Студенттер менен окуучуларды айырмалаш кыйын болуп калып атат кээде. Коомдук транспорттор деле көйгөйбүз болуп атат го. Жана акча жол акысын төлөгөндө же окуучу экенин билбейбиз, же студент экенин билбейбиз. Бул жерде биз бир көйгөй менен чыктык, жанагы көйгөйдөн жол менен чыктык. Жанагы көкүрөккө кандайдыр бир белгилерди жазуу коюп, печат коюп мектептин. Ошондой кылып анан могу автоунаалардын шоферлорун ошондой айырмалаган болот да, кайсы мектепте окуйсуз экен. Ал эми кээде коомдо да болуп калат баягы кандайдыр бир баягындай пикирлешпеген жаш өспүрүмдөрдүн арасында же студенттердин арасында бир пикирлешип болсок, кимиси окуучу, кимиси студент экенин айырмалаш кыйын. Ошондуктан мен айтат элем, бул ушул 2 жыл мурун ошондой болуп токтоп калды. Анткени акырында биздин министрлик ушундай бир жыйынтыкка келген. Үйдө жагы ак, төмөн жагы кара форма, илгеркидей эле форма болгон жакшы дейт. Бул кыскасын айтканда окуучу жөнөкөй болуш керек, окуучу окуучудай болуш керек дегендей, өзүнүн атына жараша, статусуна жараша форма дагы болуш керек да. Ошондуктан биз мына дагы депутаттар ушул күн тартибине алып чыгыптыр, мен аны колдойм. Анткени формадан дагы башка маселелер көбөйүп атат да, көйгөйлөр. Мисалы үчүн ошол эле кымбат болуп телефондорду алып жүрүшү, жанагындай алтындан күмүштөн тагынчактар таанганы дагы эле болсо жанагы окуучулардын арасындагы мындай бир катмарларга бөлүү келип атат. Бул окуучуну конечно мындай психологиялык жактан дагы кемсинтүүгө алып келет дагы. Окуучу ошол мектепке баргандан уялат, тартынат. Ал өзүнүн коомдо ким экенин билинип калып, анан өзгөчөлөнүп калып ушундай жагдайлар болуп калып атат да. Маселен, ушул маселе көтөрүлгөндөн бери ошол Бишкекте мугалимдер айтып чыгышты да, биз кийбеген кийимдерди кийип келип аткан учурлар бар, биз көтөрбөгөн телефондорду көтөрүшөт депчи. Азыр Ошто абал кандай негизинде? Окуучулар деги эле форма кийеби азыр? Эми жашырганда эмне? Көп мектептерибизде мен айткандай ак кара формага өттүк. Айрым мынагу эми борборубузга жанагындай кандай деп айтсак, мындай атактуу деп коелукчу, мындай билим сапатынан айырмаланган борборуна жайгашкан бир топ гимназия мектептерибизде мурдагы баягындай үч түрлүү форма өткөнбүз да, башталчы класста. Аларда бар, анткени аларда мүмкүнчүлүк бар экен да. Бирок кийинкисине келгенде мен дагы эле ошону айтам да, ошол министрлик айткандай, билдиргендей, бизге жанагындай ак кара форма өткөн эле жакшы да. Себеби ошол менен биз апрельде аныктап алат экенбиз да, окуучу окуучу экен. Анан жанагындай ортодогу окуучулардын ортосунда пикир келишпестиктер, жанагындай жаман жагдайлар жаралбайт деп ойлойм. Ал деги эле ушул бирдиктүү форма киргенге чейин мектеп окуучуларына жанагындай кыска юбка же болбосо тытылган шымдар деги эле ушул кийим маданиятына чектөөлөр киргизилген буга чейин мурда эскертүү. Буга чейин дагы талап кылып келгенбиз. Эми жанагы билесиңер да, союз такагандан кийин анан демократия болгондон кийин баягы ким каалаган сүйлөйт, ким алиги сөз барго, ким сүйлөсө да байдын баласы сүйлөсүн дегендей ошол макал өзүнүн күчүнө киргендей болуп калды да. Себеби дегенде баягы демократия мамлекетинде өлкөсүндө жашатабыз дегенден кийин ошол сүйлөгөн адамдын сөзү сөз, айткан айткан деп келген. Бирок чындыгына келгенде жанагындай кымбат баалуу нерселер, балдар өзүнүн мындай укугун тебелетасың деген бир нерсени оозго тутуп алдык дагы, ошону менен ата энелер дагы мына
баласы болушча, атасы болушчактын баласы ыйлак деген макалга келдик да. Эми бала баладай бол, балага баладай тарбия бериш керек. Баланы баладай кийиндириш керек. Ошон үчүн биздин менталитетте дагы туура келбейт да. Мына өзү жогоруда айтканда чып ташкан жанагындай тар кийимдерди кийип келүүсү менимче коомдо дагы мындай бир жаман көрүнүш деп эсептейм да. Анткени ошол форманы көрүп, мисалы жогорку класстардын балдарынын кыймыл аракетин, жүрүш турушун дейби, кийингенин көрүп, кичинекей класстын балдары да ошондой болгон аракет кылат да. Өзү табиятта ошондой да. Кичинекей бала чоң сиңдиси эжесин көрүп, ийниси агасын көрүп өсөт дегендей, бул дагы менимче тарбияга бир жакшы бир жол улайт деп айта алам. Анткени форманы өзүнүн тартибине келтирбесек, бул дагы баягындай көйгөйлөрдү аз да болсо чечебиз деген ойдомун. Маселен Ош шаарында, маселен сиздер жетектеген мектеп окуучуларына кандайдыр бир эреже барбы? Мындай форма кийиш керек, мындай баскан турганы мындай болуш керек. Эми айтабыз. Баягы кийингени айтабыз. Эми чачын жайып өзгөчө бир жасанып албаш керек дегендей. Эми биз мындай айтабыз, мындай тарбиячы болгондон кийин, билим тарбия берип аткандан кийин биз мектепте жанагындай тарбиялык сааттарды өтөбүз. Адам өзү деги окуучу коомдо кандай алып жүрүш керек өзү. Мектепте кандай алып жүрүш керек, театрда кандай алып жүрүш керек, тойлодо кандай алып жүрүш керек. Мисалы дем, ошол сыяктуу эле үйдө өзүн кандай алып жүрөт адам. Ошондой биз жүрүм турум, анан кийин гигиена деген бар, ден соолук деген бар, ошондой эрежелерди биз үйрөтөбүз. Бирок эми акыркы мезгилдерде ушул чөйрө да таасир этет экен да. Мисалы үчүн биз европача кийинебиз дейт, бирок нагызына келгенде биз кыргыз калкы болгондон кийин, кыргыз эли болгондон кийин өзүнүн дагы баягы жанагындай өзүбүздүн нукура кийимдерибизди да унутпасак да, ошонун бири эле мына мектеп формасы окуучу жөнөкөй болуш керек. Анан муну ойготканын себеби жанагындай кымбат баалуу нерселерди кийгенден кийин балдардын көңүлү алаңда болот экен да. Сабакта мисалы үчүн ошол уюлдук телефон менен отурса бирөө алаксытып коңгуроо чалган болушу мүмкүн. Же бала ошол сабакка көңүлүн бурбайт дагы, анын башы мээсинде башка нерселер болот да, бала мындай бир билим алуудан четтеп калат да, анын көңүлү башка нерсе менен алаксыйт. Ошондуктан биз мугалимдерге дагы, мектеп жетекчилерине дагы, соцпедагогдорго дагы, тарбиячыларга дагы биз ушундай биз суранып атабыз, талап кылабыз. Мындан кийин дагы мүмкүн болсо ошо сабакта сабак сабагы менен болуш керек да, бала билим алганы келет жана тарбия алганы келет мектепке. Бизде түз эфирде теле көрүүчү бар экен, сурообуз атаан деп чыгып калган. Урматтуу теле көрүүчү, биз сизди угабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Жаксыңарбы? Кутман кеч. Алейкум салам. Салам алейкум. Алейкум салам. Алейкум ассалам. Менин кызым экинчи класста окуйт. Маршруткалар эртең менен алба коюшат аны. Үчөөсү токтоп өтсө бирөөсү алып кетет. Түшүгү бирнеме десеңер. Түшүнүктүү суроо. Бул бир аз темадан сыртыраак экен. Бирок жооп берип коюңуз. Эми баягы жогоруда айтып өттүм эле, туура айтып атат, мындай жагдайлар бар. Биз мына авто унааларды башкарган атайын мекеменин жетекчиси менен сүйлөшкөнбүз, бул боюнча бир нече жолу. Ошол жерде айтканбыз, эгерде ошондой авто унаалар албай кетип аткан болсо маршруттар балдарды, ошол номерин анан кайсы маршруттук номер экенин билдирип койсо, мамлекет номери, биз аларга ошолордун негизинде чара көрүүгө укугубуз бар. Кээде болот, эми баягы тыгын болуп батпай калышы мүмкүн, бирок кийинки алып кетиш керек да сөзсүз. Анан экинчиден мектеп окуушуна биздин өзүбүздө дагы бир мындай бир ата энелерде бир айып бар да, айып бар десем дагы капа болушпасын, көкүрөгүндө мына жерде атайын белги берет, мектептерде печат басып фамилиясын жазып коет, ошол печаттын негизинде мектептин окуучусу экенин далилдей турган бир далил болуп калат да. Ошону көрүп тура албай койсо, андагы тиешелүү чара көрсөк болот. Кожо бакай, мына ушул жанагы айтып атпайсызбы, мектеп формасы толук мектептерге кийилбей калды. Бул форма, бирдиктүү форма биринчи кирген убакта мунун баасы да бир аз талкуу жараткан да коомдо. Бул кымбат экен, 5000, 6000 экен деп, жалпы комплекттүү формасычы. Туура. Ушул баанын айынан бул форма толуканы кирбей калган жок. Мунун себептери көп. Мен негизги бир себепсиз айткан баасы, өзүнө турган наркы кымбат болуп атат. Экинчиден ошол материал өзүнүн жанагы талаптагыдай, бул эми тендер менен болот, ошого жооп бербей калган учурлар да болгон да. Мисалы үчүн Кытай өндүрүшүнө чыккан товар болушу мүмкүн, же болбосо өзүбүздүкү чыгышы мүмкүн, же болбосо Бишкектики чыгат. Кыскасын айтканда бул жерде мындай көйгөй болгон да, синтетика экен, бул таза шерсть эмес деп. Ал да туура. Себеби дегенде синтетиканын гигиенага туура келбейт да, жазда ысытат, кышта суук тартат дагы баланын ден соолугуна түздөн түз таасир этиши мүмкүн. Бул жагдайды караганда алар туура эле. Бул эки себеп болду деп ойлойм. Анан эң негизги жанагы кээ бир баягы мүмкүнчүлүгү бар, колунда барлык адамдарга алар бир
мода сияқты кийген аракет кылса, негизги түйүндө ошол форманын кандай мааниси менен кийгизип атат? Негизи эмне? Негизи окуучуларды бири-биринен кемсинтпөө. Бардын адилет тегиз кылайлы деген оюбуз бар. Ошол жерде мен байдын кызы эле, мен тигиндей дегендей бири-бирин кемсинтүү болбосун деген ойдо негизги ой ушул. Маселен, акыркы учурларда мектеп формасы эле эмес, жогоруда өзүңүз айткандай бир баскан турганын этика жагынан дагы бир катуураак бир эреже киргизбесе мындай бир болбой калды да. Жогоруда өзүңүз дагы белгилеп өттүңүз. Кээ бир учурларда ошол мектеп окуучулары дагы мындай бир көчөдө бир мушташка кабылган учурлар болуп калат. Кыздар арасында деле мындай бир жат көрүнүштөргө катышып калган учурлар болуп калат да. Сиздерде мындай бир эреже барбы? Тартип барбы? Биз ошо айтып аткандай бул атене чара көрүлөт деген. Чара көрүлөт. Атенелер көп түшүнбөй калышы мүмкүн да. Эмнеге талап кылып атат эми? Бая жогоруда деле айтпады репортажда. Биз мен кайсын алып берсем өзүм билем дегендей. Бирок коомдогу раз коомдук мекеме болгондой, коомдук тартип болгондой бардыгыбыз ошо мыйзамга баш ийиш керек да. Баш мыйзамды аткарбасак болбойт. Мына өзүңөр билесиңер, айрым атенелерибиз ошол мисалы үчүн чоң класстын кыздарына бийик такалуу, кымбат баалуу баягы кожаны деп коебуз, териден, нукура териден болгон кымбат баалуу бут кийимдерди алып берсе, ал баягы коомдук катпара мүмкүнчүлүгү жок болгон адамдардын балдары үчүн бул башкача болуп туюлат да. Ал өзүн ошол жерде кемсингендей сезет. Экинчиден гигиенага туура келбейт. Жанагындай бут кийимин денесине зыян болот да, сөөктөрүн өсүшүнө, буттарын туура эмес өсүшүнө алып келет. Муну ата эне ойлобойт экен. Баягы орусча айтканда осанка деп коебуз. Мына дене түзүлүшү бузулат да. Бул да кийин азыр баягы жаш өткөндөн кийин ал кадимки эле сөөк муун ооруларына айланышы мүмкүн. Бул жагдайда караганда мен ойлойм депутаттар туура эле талап коюп атышат да. Анан кымбат баалуу кийимдерди кийип атышат. Мына сотка маселесине келсек, уюлдук телефондор. Адам мына мен өзүм физик математик мугалимин, өзүнүн зыяны да бар да бул. Угуу органдарына, сезүү органдарына өтө чоң зыяны бар. Анан эми мындагы өзүңөр билесиңер, адырга кандай түрлөр чыгып атат. Анан айтып атпайбы, таптакыр тыюу салыш менимче бир көз ачымгыча боло турган маселе эмес. Экинчи жагынан караганда коомдо ар кандай жаман иштер болот. Эми менде мынагы жаш өспүрүмдөрдүн арасында ар кандай кылмыштуулук болуп атат, жоголуп кетип атат балдар, башка болуп атат. Ошондой мезгилдерде кээ бир ата энелер балдарынан тынчсызданып жумушсуз. Ошону текшериш үчүн баягы жөнөкөй эле телефондорду берсек, анда эмне үчүн силер жок кылган аракет кылып атасыңар дегенге мен ушундай жооп берет элем да. Телефонду көтөрсүн, кымбат баалуу эмес, жанагы интернетке чыкпай турган нерселер болсо, себеби ал жерде жанагындай коомго жат болгон жаман маалыматтар, туура эмес маалыматтар буларга өтө мындай психикасына дагы зыян келтирет да. Ошол жагдайда караганда тыюу салууга аракет кылабыз. Маек бизди мындан ары улантабыз. Азыр теле көрүүчү күтүп калды байланышта. Урматтуу теле көрүүчү, биз сизди угуп атабыз. Сурооңуз болсо берсеңиз болот. Алло, биз сизди угуп атабыз. Мен Абдыкалыкка суроо берейин дедим эле. Мен дагы ардагер мугалиммин. Ломоносов мектебинде ата энелер комитети 2-А класста. Мына азыркы айтып аткандарына мен толугу менен кошулам. Бирок таптакыр тыюу салууга болбойт деген жери туура эмес. Гүлмира эжеке ушунчалык талапты катуу коет. Бардык мектеп директорларын ушинтип чогултуп, Абдыкалык өзү жетекчиликке алып туруп, форманы изине салып койсо өтө сонун иш болот. Телефонду такыр эле экин үчүнчү чейректен карматпагыла. Кыргызстан боюнча ошо единый формага күрөшөлү, ата энелер дагы жардам беребиз. Рахмат сунушуңузга. Негизи эле мына ушул сыяктуу сунуштар сиздерге келеби? Баягы мектеп формасына байланыштуу келет. Мына эми кандай сунуштар бар? Мына мисалы үчүн ушул азыр эжени айткандан мен деле толук кошулам. Мен эми таптакыр тыюу салбай деген оюм баягы азыр эми мыйзам күчүнө кире элек да. Мыйзам күчүнө киргенден кийин каалайбыз каалабайбыз биз баш ийебиз. Бирок ага чейин айтып атам, аз аздан ошо талап кылып акырын акырын ошо өзүн изине түшүрөбүз деген ойду айтмакчымын. Анан эми баягы жөнөкөй телефон дегеним эми балдарды контролдоп турганга да жакшы да. Биз мындай немебиз бар келечекте, планыбыз жанагы электрондук күнөлүк электрондук журнал дегендерди чыгарсак, мисалы үчүн баласын алыстан жүрүп баасы кандай предметтен, билими кандай, тартиби кандай деген кыжалат болгондо ошол жерден өзүнүн
парольдер менен чыгып ачса, баласы жөндөгү жанагындай бааларын көрүп маалыматтарды алса, мен ойлойм, бул атене ИВН сыяктуу. Ооба, бул атене үчүн жакшы нерсе да. Эми ателердин көпчүлүгү жанагы чет элде жүрүп атпайбы? Эмен айынан жанагы көрүлтүлүктүн айынан. Анан экинчиден бул жогоруда айткан эжеге мен толук кошулам. Эгер мыйзам күчүнө кирсе бардыгын жок кылыш керек. Анткени мунун жакшы жактары аз да. Кыскасын айтканда көп мындай пайдалуу жактары көп деп айта албайм. Ден соолукка зыян болгону бир тарап болуп атса, экинчи тарабы билимдин алуусуна да өтө чоң тоскоолуктарды келтирип атат. Рахмат. Рахмат, бизде азыр жарнамалык тыныгуу, андан кийин кайрадан эфирибизди улантабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз жарылчак телепрограммасын түз эфирде улантып жаткан учурубуз. Биз бүгүнкү түз эфирдеги темабыз башаламан мектеп формасы жана окуучулардын жүрүм турумун дагы талкуулап жатабыз. Сиздер мына ушул багыттагы сурооңуздарды экран алдындагы телефондорго байланышып берсеңиздер болот. Сиздердин сурооңуздарга Абдыкалык Акжолов Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын башкы адиси жооп берет. Акжол агай, деги эле ушул форма тууралуу да кайра эле. Кышындасы мезгил өзгөрүп турат, ошого жараша булардын формаларына мындай кичине эркиндиктер берилеби? Эми кышында балким шым кийип формасын башкачараак кылып өзгөрткөнгөчү окуучулар үчүн. Менин эми жеке оюм ушундай, албетте булар жаш өспүрүмдөр, анын ден соолугун эске алышыбыз керек. Ошол эле түстөгү, бирок мындай бир көп өзгөрбөй турган, мындай бир тоскоолук кылбаган кийимдерди кийсе болот. Мисалы үчүн ак блузкалар бар, ак көйнөк деп ак түс атпайбызбы? Ак түстөгү джемперлерди кийсе болот. Албетте кымбат болуп эмес. Анан кара түстөгүгө же болбосо көмүр түстөгү шымдарды кийсе боло берет. Сөзсүз эле андай жогоруда айтып атпайбызбы, чыпташкан, өзүнүн денесине залал келтирбей турган ошондой. Себеби жана андай синтетика болсо суук тартат дагы, жана сөөк муун ооруларын алып келиши мүмкүн. Муну ата эне сөзсүз билиш керек да. Азыркы учурда мына ушундай эркиндик барбы? Ооба, азыр деле айтабыз биз. Мисалы үчүн эми бала ооруп аткан болсо, үшүп аткан, чоң адамда деле азыр суукта кандай болот? Ошон үчүн ал нерсени сөзсүз эске алыш керек. Анткени бул өсүп келе жаткан өспүрүм да. Кийин соңку ден соолугуна зыян келбеш керек, аны дагы эске алышыбыз керек. Маселен, мектеп формасын ушул талкууга салганда көпчүлүк ата энелерде ар кандай пикир болгон да. Анан кийин мындай алып караганда баланын көпчүлүк убактысы ата эне менен болот. Андан бир үчтөн бир бөлүгү ушул мектепте, ушул башкача айтканда сиздер менен болот. Мына ушул багытта ата энелер кандай аракет кылыш керек мектеп формасы? Эми бизде 6 саат болот да. Начальный класстарда 4 саат, 5 саат болсо, чоң класстарда 6 саат. Анан кийин көбүнчө булар жанагы ар жерге ийримдерге кетиши мүмкүн, же болбосо билим борборлоруна барып өздөрүнүн билимин андан ары өркүнөтсө болот. Менин ата энем, ата эне катары айтыш керек да, ушул балага дагы тарбия бергенде түшүндүрүп туруш керек да. Күн сайын, мисалы үчүн эртең менен кетип баратканда кандай формада барып атат? Эмнени кийип барып атат? Кантип барып атат? Кантип келип атат? Биз албетте бала болуп анан ага биз контролдошуп, көзөмөлдөшүбүз керек. Андай болбосо болбойт. Бул тилекке каршы көпчүлүк ата энелер ошону эске албайт да. Ошол себептүү бала жанагы бирөөнү туурап, айлана чөйрөдөгү нерселерди туураганга аракет кылат да. Ошонун кесепетинен өзүңөрдөр айткандай коомдогу мындай жат көрүнүш дейбизби, же болбосо баягындай талапка туура келбеген кийимдерди кийип жүргөн балдарды көрөбүз. Ошон үчүн жана жогоруда айткандай студент менен окуучуну айырмалай калуу туурат. Жогорку класстарда. Деги эле ушул мектеп окуучуларынын буга чейин мындай тартипсиздиги, жүрүм туруму деги эле маданиятсыздыгы тууралуу сиздерге арыз келип түшкөнбү билим берүү башкармалыгына? Бизде болот эми, мисалы үчүн мугалимдер туура эмес мамиле кылып коюшкан окуучуларгачы. Ошондуктан анын ата энелер баягы менин баламдын укугун тебеледиң, мугалим болгондо кандай мындай мамиле кылышка сенин акың жок дегендей болот. Бирок биз аларды учурунда өзүбүз иликтеп, териштирип, аларды өзүнүн ордуна коюп атабыз. Бирок эми муну жогоруда айткандай мыйзам күчүнө кирип, эгер ошону кабыл алган болсо парламент, анда биз каалайбыз, каалабайбыз ошону аткарып мугалимдерден дагы, окуучулардан да талап кылышка биз мажбурбуз. Анткени биздин максат эмне? Максат, эки эле максатыбыз бар: билим берүү анан тарбия берүү. Мына акыркы мезгилдерде билесиңер, буга чейин билими бар адамдар көп, бирок тарбиясы начар болгон инсандарыбыз көбөйүп атат. Ошон үчүн биз мына окуучу жылдын башынан баштап эмнени тарбияга көбүрөөк акцент берип атабыз да, басым. Анткени ал мейли ал окумуштуу болбосун, мейли ал жогорку билимдүү болсун, бирок билимдүү болбой тартыбялуу болсун деп атабыз да. Адам деген атка жооп бере турган инсан болуш керек да. Маселен, мурун окуучуларда бир ыйман сабагы деген бир предмет кирген да, кийин адеп сабагы болуп калды. Азыр барбы? Азыр кимдер өтөт аны? Аны мисалы үчүн тартипте өткөрүп, адеп сабагын эми адеп деген адистиктеги мугалим өтүш шарт эмес. Бул жерге жанагындай жүрүм туруму талапка жооп берген,
ошол коллективте болуп, ательлердин арасында болуп, окуучулардын арасында бир аброю жогору турган, же болсо бир өзүнүн жүрүм туруу менен, же болсо тарбиялаган балдары жакшы өсүп чыккан үй бүлөлөрдөн чыккан мугалимдерди койсо ал эмнеси жаман? Ал өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшөт, туурабы? Өзүнүн таасири болот да. Үйдө деле мисалы мен өзүм жеке оюм айтып кетейин, кайсы үй бүлөдө картаң эмне дейбиз, чоң ата, чоң эне болсо мен ошол үйдү бактылуу үй бүлө дейм. Анткени алар бир күндө жок дегенде эки жолу ошо неберелердин маңдайын сылап, балдардын маңдайын сылап, жакшы жүр, жакшы оку, жакшы сүр деп койсо мунун эмнеси зыян? Мусулманчылык деле айтылат да, бул сооп болот дейт. Биз баланы ошондой кылып тарбиялашыбыз керек. Ай, мына жогорудагы мыйзамда мектеп окуучуларына смартфонго дагы тыюу салуу боюнча пункттар каралганда, деги эле бүгүнкү күндө азыр мектептерде смартфон колдонгонго уруксат берилгенби негизи? Смартфон менен кирип чыгышабы мектепке? Бирок ошондой мектептер дагы бар. Бирок мунун терс жагы эмнеден болуп атат? Депутаттардын койгон маселеси туура. Анткени ушул смартфондордун жанагындай уюлдук телефондордун кесепетинен дагы балдардын мушташы келип чыгып атат да. Себеби бирөөсүнүкү кымбатыраак болсо, бирөөсүнүкү современнийраак дейт дагы, өзүнүн маркалары бар экен эми булардын. Ошолор бири бирине салыштырып, бири бирин кемсинтип, ортодо пикир кирешкенде жана тартип бузуулар көп болуп атат. Муну ата эне да эске алыш керек да. А же болбосо аны бирөө уурдап коет, же жоготуп коет. Вот ошондой түрдүү себептердин кесепетинен жанагындай коомдор кандай терскери көрүштөр болот. Ошол себептен дагы менимче депутаттар ушул жагын эске алганго деп айтам. Маселен айылдарда, маселен кыштактарда, тоолуу айылдарда мектепке киргенде баягы мурунку эски баягы тартип бар да. Мектепке киргенде же болсо сабакка киргенде смартфондорун, телефондорун простой телефон болобу, жөнөкөй кымбат телефон болобу алып коет. Сиздерде ушундай эреже жокпу? Биз сентябрдан киргизгенбиз. Мисалы үчүн телефон менен келет кадимкидей өчүрүп класс жетекчиге же мугалимге тапшырып коет. Сабак бүткөндөн кийин кайра алып кете берсиң. Бирок биз ата энелерге ошол эле мезгилде денемиктерге же болбосо чогулуштарды айтып атабыз. Мисалы үчүн бала начальный класста окуган болсо саат канчадан канчага чейин сабак болот, канчада бүтөт, канчада чоң перемена болот, ошол мезгилде звонить этип баласынын акыбалын билсе боло берет. Анан эми постоянно бербейбиз. Анткени дегенде балага мисалы үчүн башка эле бирөө мына шаарда көп болуп атпайбы, жанагындай мушташуулар, пикир келишпестик, ошондойлорго балдар бири бирин топтогонго бул дагы себепкер болуп калат да. Бири бирин чакырып ошол жагдайларды алып караганда биз ошол себептен жанагы эртең менен келгенде телефондорду жыйнап коелу атабыз. Ал сабакка көңүл буруш керек, анын эси даарды сабакта болуш керек ошол мезгилде. Демек 8:30 сабак же 8:00 сабак баштаган болсок саат 1:30 чейин только окуу тарбия процесси менен гана алектениш керек бала. Азыркы ушул талкууга чыккан мыйзам комплекстүү каралып атат да. Мисалы маданияты, жүрүм туруму, ушул смартфонго чектөө боюнча. Ушунда мисалы көпчүлүктүн ата энеси үйүндө жок да. Мисалы турмуштун айынан, базар экономикасынын айынан миграциянын курмандыгы көпчүлүгүчү. Мында ошол ата энелердин үйүндө жоктугу, чоң ата чоң энелердин колунда болгондугу дагы себеп болушу мүмкүнбү? Же кандай? Эми чоң ата чоң энеси эми болушу мүмкүн. Ошо сиз айткандай жогоруда мынабу мыйзамды кабыл алган, ошо сиз айткан именно жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген дейбизби, үй шарты туура келбегендер үчүн бул мыйзам эң чоң жардам берет да. Ал бала өзүн дискомфорт сезбейт, коомдо болобу, чөйрөдө болобу, ошол нерсе аткарылса ал бала дагы мындай кандай дейсиз, кысынбастан, тартынбастан өзүнүн оюн айтып билимге болгон бир кызыгуусу козголот го деген ой менен жасалат деп ойлойм. Ошондуктан биз ошол эгер мыйзам күчүнө кирсе, мен ишенип турам көпчүлүгү эле, элибиздин көпчүлүгү ушул мыйзамды колдоп берет го деп. Бир сөз менен айтканда социалдык теңсиздик жоюлат. Социалдык теңсиздик жоюлат. Анан балдар бири бирине болгондо баягындай бири бирине башкача бир боорукердик мамиле дейбизби, же болбосо баягындай бир чыныгы окуучулук, чыныгы достук мамиледе кылса бул эмнеси жакшы? Жакшы да. Жаман жагы жок. Анан келип алып эле баягындай кымбат баалуу телефонду алып келип, кийим, кымбат баалуу кийимдерди алып келип классташтарын алар алагды кылат да, ошол жерден бала психологиялык жактан мындай жабыркайт да, чүнчүйт, окуп болгон кызыгуусу начар болот, мектепке баргысы келбей калат кээде. Вот ушундай жагдайларга менимче бөгөт коюлат ушул жерде. Маселен билим деңгээлге кандай таасир этиши мүмкүн ушул мыйзам кабыл алынып калса? Себеп дегенде өткөн жылдары ушул шаардык кеңеште депутаттар айтып чыгышты эле, ушул жылдан жылга ушул окуучуларыбыздын көрсөткүчү олимпиадаларда, ушул бүтүрүүчүлөрдүн дагы билим деңгээлин мындай бир документалдуу көрсөткүчү. Мен байкап жүрөм да, мен байкап жүрөм. Укмуш мындай бир үлгү боло турган айылдарды угуп калабыз да эми. Семьялар бар, балдардын тарбиясы жакшы, бирок эми баягындай материалдык жактан аз камсыз болгон үчүн жупуну кийген адамдарды көрөбүз. Ошондой балдар менен олимпиадага барып калып атат кээде, спорт боюнча дагы болот, окуу боюнча дагы. Ошондой жерде алар психологиялык өздөрүн мындай бир башкача сезип калат да. Акылы бар, билими жогору, мындай талапка жооп берет. Бирок ошол жерде баягындай
мүмкүнчүлүгү бар, чындай эмес туура келген адамдардын балдардын алдында алар дагы өздөрүнчө психологиялык чүнчүйдү. Ошол себептен бул жагынан караганда ошол жана бирдей форма өткөндө тиги бала өзүн кеңири сезет деп ойлойм. Анан олимпиада болобу, башка жерлер тартынбай оюн пикирин айтат да. Мына кээ бир балдар бар, аз сүйлөйт деп коебуз, ички дүйнөсү менен бөлүшүш кыйын болот да. Мындай балдарды тарбиялаш да кыйын болот, ага билимди жеткириш да кыйын болот да. Бар го, мисалы баардына бирдей сүйлөйбүз, бирдей сабак беребиз, бирок түрдүчө кабыл алышат да. Ушул жагдайдан караганда ошол нерселерди эске алыш керек. Маселен, азыркы учурдагы бирдиктүү формасын кийгизүүдө сиздердин жеке менчик мектептерге мындай бир тилиңиздер өтөбү? Эми биз биздин тилибиз өтпөйт, бирок биз мындай отчеттор, башка нерселер биз аркылуу кетет, бирок аларга дагы азыр мындай мыйзам чыкканда кошо чыгып атпайбы, токтом чыгабы, эмне болот, менчиктин түрүнө карабастан дегендей, мына именде бир мисал келтирип келем. Жаш өспүрүмдүн арасында жанагы пикир келишпестүүлөр, баягындай мыйзам, кылмыштуулук, тартип бузуучулук болуп атпайбы, ошо менчиктин түрүнө карабастан ошолорго дагы мыйзам бирдей болот да, ал менчик болсун. Максатыбыз эмне болот? Экөөндө тең, менчигинде болсун, мамлекетинде болсун. Максатыбыз бир тарбиялаш керек. И ошо заманбап билимди бериш керек да. А ондой болгондон кийин жоопкерчилик да бирдей тартышыбыз керек, мыйзамды да бирдей аткарышыбыз керек деген ойду айтмакчымын. Бүгүнкү күндөгү ошол окуучуларга терс таасир берип аткан бир эле смартфон эмес, ошонун ичиндеги тармактык оюндар, эрте жазда ак кит, көк кит деген бир балекеттер пайда болуп баштады. Ошолордун баардыгы эми чет элден келген, кечирип коесуздар, көп жаман нерселер ушу биздин менталитетке жармашты да. Ошол жаман илдеттен кутулайлы деген ой менимче ошо депутаттар туура эле коюп атат ушул маселени. Себеби дегенде коомдо бир тартипке келип алып туруп, анан кийин ошонун аркасынан саясий түшпөсөк ал эч качан ийгиликке жетишпейбиз. Бирок дагы бир жагы бар да, маселени бул менен эле чечип кала албайбыз да. Компьютерлерибиз бар, ошол эле мектепте азыр баардыгы эле мектеп компьютер менен камсыз болду, интернет менен камсыз болду. Мына ушул жагынан дагы сиздерде чектөө барбы? Баягындай жаш баланын психологиясына терс таасир эткен сайттарга же болбосо видеолорго киргизбөө, киргизбей көзөмөлдөй аласыздарбы? Жок, биз мектепте көзөмөлдөш болот толук. Анткени өзүнүн эрежесинде да бар да. Мисалы үчүн телевизордун алдында канча аралыкта көрүш керек? 2 метрден кем болбош керек? Жарыктандыргандай болуш керек? Мунун баарынын өзүнүн нормасы бар. Ал жанагы бөлмөнүн ички көлөмүнө жараша болот да. Ошол сыяктуу эле биз компьютерде отурганда окуучуну канча мүнөт отуруш керек, ал өзүнүн эрежелери бар. Ал эми үйгө келгенде ата эне да өзү контролдош керек да. Мына ата эне контролдоонун кесепетинен жанагы телефондор менен интернетке кирип ар кандай жанагындай эмне деп койсок уяттуу фильмдерди көрүп атышат. Аны эч ким чек койбой атат да. Ата энеси да көзөмөлдөгөн мындай окуучулар бар. Ошондуктан ата эне дагы мисалы үчүн бизде 6 саат болсо калган сутканын калган бөлүгүндө ата эне өзү контролдош керек да, көзөмөлдөш керек. Бүгүн жанагы чектөөлөр бар деп атпайсызбы? Эми бирок мисалы мектепте интернет коюлгандан кийин алда wi-fi коюлат, эжекелер колдонот, бирок паролу окуучуларга берилбеген менен аны бузуп алыш оңой эле да окуучулар үчүн. Себеби жаңы муундун балдарында муну бузуп алганга толук эми мен мисалы үчүн ошол компьютер сабагында класстан сабак берген болсом, мен өзү ошону берем дагы, ошол мезгилден өчүрүп коюшум керек да, өзүмдүн күлүчүн алып туруп. Ал эч ким эчтеке кыла албайт. Анткени кабинетке келгенден кийин мугалим жетекчиге баш ийсе, мугалимге окуучу баш ийиш керек. Ушундай система. Эгер ушул окуучулардын тарбия маселесинде эми ар бир класстын өзүнүн ата энелер комитеттери бар да сиздерде. Алардын ишмердүүлүгү кандай? Алар сиздер менен эмне иштерди алып барышат? Мен эми жеке ошо тарбия жаатына жооп берген адис катары ушул жагдайда жакшы туура суроо бердиңиз. Биз көбүнчө ошондой маселелерди биз камкордук кеңештер деген бар, ар бир мектепте түзүлгөн. Бул министрлик тарабынан чыгарган атайын буйруктун негизинде мектептин балдардын санына жараша эң кеми 7-ден 11 адамга чейин так санда түзүлгөн комиссия курамы болот. Ошол жерге кимдер кирет? Ошол жерге көбүнчө депутаттар кириши мүмкүн, ишмерлер кириши мүмкүн, эсеп кысапты жакшы билген адамдар кириши мүмкүн, анан эң негизинен адилет сүйлөгөн, туура чындыкты бетке айткан адамдар кириш керек. Анткени жанагындай силер билесиңер да, мыйзамсыз акча каражаттарды жыйнап атат деген ата энелерден көп бизге арыздаттанмалар түшүп калат. Ошол мыйзам чегинде чындап эле ошондой болуп атабы? Эгер түшкөн акча каражаты туура чогулган болсо, ал туура максаттуу пайдаланып атабы деген да суроолор бар да. Ошол себептүү биз көбүнчө ата энелер комитеттери менен камкордук кеңештин курамы менен керек болсо мектеп барганда ошондой жыйындарды өткөргөндө коомчулукка, ата энелерге кайрылабыз. Ошолордун чечими болуп калыш керек. Кээде болуп калат, арыздаттан түшкөндө Гороново келгенге, биринчи ошо мектептин жетекчиси менен ошо камкордук кеңешке кайрылыш керек.
Анткени ошол жерде окуучулардын, ата-энелердин ошол кандай маселелерде болбосун, чечимин чыгарган ошол камкор кеңеш болот. Маселен, биз жанатан бери талкуулап атабыз, мектеп формасын, ошол телефон, смартфондорду көтөрбөш керек дегендей кылыпчы. Бирок ушул маселени окуучулардын өздөрү менен сүйлөшүп көрдүңүздөрбү? Маселен, жогорку класс менен эмне деп атышат? Мен мисалы бир 2-3 мектепке бардым эле. Ошондо бир жогорку класстын окуучуларына киргенге аракет кылып сурадым. Албетте, каршы чыкканы да бар. Мына азыр эле сюжетте айтпадыбы? Бизди урдап кетсе кандай кылабыз, андай мындай деп кичине тамашалап айтты. Анын дагы бир чындык жери бар. Анткени бир мезгилдерде бала бакчалардан балдар жоголуп кетти. Көчөдө келатып начальник класс болсо адашып кетиши мүмкүн. Кыштактан келип көчүп келген адамдарыбыз да миграциядан. Алар үчүн туура эле. Ошондуктан мен балдарга кайрылып көрдүм. Ооз эки эле баарлашып көргөндө. Но көпчүлүгү баягы азыркы мыйзам деп атпайбы, долбоор. Ошол эле көрүнүштөр айтып атат да. Кээ бирлер айтып атат, биздин укугубуз тебеленбейби дегендей. Бирөө өзү жазылган да айтып атпайбы, окуучу өзүнүн окуучулук милдетин да билиш керек, укугун да билиш керек. Тилекке каршы бизде баардыгы укугун билебиз дагы, милдетибиз келгенде билип турсак дагы моюндабайбыз да. Туурабы? Ошон үчүн ушул жагдайда караганда мен айтат элем, биз балдарыбыз мугалимдер менен дагы кеңешебиз, мына буйруса эртеңки күнү биз Нарима мектебинде именно тарбиячы завучтар менен өзүм жеке сүйлөшөм, семинар өткөрөм. Ошол жерде да ушул маселени коюп, алардын да оюн билгим келет. Силер бир күн мурда чакырып калган үчүн мен келе бердим, бирок буларды билем, алардын ою дагы ушу меникиндей. Анткени мага айтышты, эгер эфирге барып атсаңыз ушул нерсени айтып койсоңуз. Анткени жогоруда айтпадыбы, өткөндө да бир немелерибиз айткан эле, мугалимибиз айтып атпайбы НТСте. Жанагынтип мугалимге кери сүйлөп, аны ата энебиздин акчасы кетип атпайбы, ата энебиз алып берип аткандай, сиздин кандай жумушуңуз бар дегендей сөздөрдү айтыш өзү, ошонун өзү ата эненин тарбия бергенин канчалык деңгээлде даражада экендигин аныктап турат да. Ошол себептүү биз тарбиячы болгондон кийин айтабыз, мугалим болгон дейбиз, анан коом акырын акырын барып, баягы көч акырын барып түзөлөт дейт го. Ошол сыяктуу күн сайын айтып отурсак, шок балдарыбыз тартипке түшөр, түшүнбөгөн ата энелер түшүнүп калар деген ойдо ушул ишти жасап атабыз. Ошон үчүн да силер ушу түз эфирди уюштурат атасыңар деген ойдо. Биздин түз эфирдеги убактыбыз дагы соңуна жетип баратат. Ушул программанын салтын алайык, сизге эркин микрофон берели. Ушул коомчулукка же болбосо окуучуларга кайсыл бир айтылбай калган сөздөрүңүз, кеп кеңештериңиз, сунуштарыңыз болсо айтып алсаңыз болот. Рахмат чоң чакырганыңыздарга. Ыраазычылык билдиребиз. Жалпы башкармалыктын атынан эми мен ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып урматтуу ата энелерге, мугалимдерге, коомчулукка ошондой эле биз сүйгөн, биз ардактаган, биз тарбиялап аткан окуучуларга кайрылып кетким келет эфирден. Максатыбыз эмне? Максатыбыз ушул балдар кандай дейбиз, адептүү, ыймандуу, ынсаптуу, анан ушул кыргыз элине күйгөн, биздин мекендин патриоту болуп тарбияланса деген оюбуз. Ошондуктан мен айрым туура эмес түшүнүп аткан же капа болуп аткан окуучулар болсо, же ата энелерибиз болсо, алар туура түшүнүп, эгерде парламентте ушул закон, мыйзам өтсө, күчүнө кирсе, баардыгыбыз ошого аткарууга мажбурбуз. Ошон үчүн суранып кетет элем, адептүү бала өстүргүбүз келсе, адептүү бололу десек, ошо коомду карап, коомдун чегине карап иш кылсак дейбиз да. Жана бизде бир сөз барго, мыйзам чегинде дегендей, адептүүлүктүн чегинде, ыймандуулук чегинде иш кылсак деп айтып кетет элем. Анан силерге дагы чоң рахмат. Рахмат. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы ушуну менен соңуна келип жетти. Бүгүн бизде мектеп окуучуларына киргизилген кээ бир чектөөлөр деген тема болду. Бүгүнкү биздин коногубуз Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысы Абдыкалык Алжолов болду. Деги эле балдар биздин келечегибиз деп айтып келебиз. Андыктан балдардын келечеги үчүн алардын тарбиясы биринчи орунда турарын унутпайлы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушул телепрограмманы сиздер эртеңден баштап Ош Прим телеканалынан интернет баракчаларынан көрсөңүздөр болот. Ал үчүн Ош Прим Чекит KG деп таба аласыз. Ал эми YouTube барагыбызда Ош Прим TV деп табасыз. Андыктан биз менен болуңуз. Мына ушул программаны эртеңден баштап кайрадан көрсөңүз болот.